Урматтуу эркектер, курсак койбоңуз, курсак койбоңуз. Чындыгында мындай кирип келсең, айылда көптөгөн, кечирим сурайм, эже карындаштарыбыз чындап семирип семирип кеткен да, тегерек тегерек болуп калган, баягы мячикке окшоп, топко окшоп. А шаарга келсең, шаардагы баягы диета деген түшүнүк бар, өзүн карап жүрүш, фигурасын карап жүрүш деген түшүнүк бар экен дагы, 40 жашта дагы, 50 жашта дагы. Бул системаны, мекендештерим, башка жактагы Японияга барсаңыз, Кореяга барсаңыз, ошол жактагы адамдар менен да салыштырсаңыз, 50-60 жашта жаш эле баладай көрүнөт да, өзүн карап жүрөт, майлуу жебейт. Курсак койбоңуз. Курсак бул май дегени эмес, бок дегени, бул оору дегени. Бул курсак койбош керек, курсактан уялыш керек. Бүгүн 25ке кире элек, 30га кире элек жаш балдар курсак коюп атат. Авторитет деп коет дагы. Каякта авторитет? Ылдый жагын көрө албайсың, ушул авторитет сага. Душта кененирээк бир эңкей албай атасың, компьютериң бир жерде бузулуп калса, эңкейип түшүп бирдеке кылыш сага проблема, курсагың мешать этет ар дайым. Айтайын дегеним, курсак койбо. Бул деген акча жебе деген. Баардыгы жештен башталат. Мен сага эң жакшы арыкташтын жолун, эң жакшы диетаны, мындан башка даба дагы жок сага. Кайсы диетологко барба, кайсы фитнес клубка барба, кайсыл менмин деген врачка барба, сага бир эле нерсени айтат: напсти тый, оозуңду жап. Башка нерсе жок. Сен оозуңду эле тыйсаң болду, сага эч кандай фитнес клубдун дагы, чуркаштын дагы, эч нерсенин кереги жок. Эч кандай дары дармек, арыктата турган чайдын кереги жок сага. Сага бир эле керек нерсе: оозду жап, жей бербе. Жебе, болду, арыктайсың. Себеби сен жеп эле семирдиң да. Бир оорунун келип чыгыш жерин карасаң, сен жеп семирдиң. Дары ичип, көк чай ичип же бирдеке чайларды, семирте турган чайларды ичип семирген жоксуң. Арыкта турган чайды ичип арыктагыдай. Келип чыккан жерин карасаң, проблема өзү чечилет. Сенин семиргениңдин себеби жештен болду. Демек, жебешиң керек. Жебей кой, арыктайсың, тамамбы? Сага эч кайсы психолог, эч кайсы диетолог, эч кайсы врачың, эч кайсы эч ким айтпаган нерсени мен айтып атам. Болду, оозуңду, нәпсиңди тый, болду, арыктайсың. Күндө жеп аткан нерсеңди азайтып кой.